егер біз кирбей қалсақ мындан он есе жаман болмок мына мен жообум ушу да экинчиси мынабул проблемалар чек арада болуп аткандарды албетте бул казакстан жагынан туура эмес бирок ошону туура эмес деп барып айтып алар менен талашып далилдеп чечиш керек болчу бул бийликтин милдети эгер бийлик бүгүн чечпей жатса салиев эмне үчүн айтасыңар Еске кирбесек дагы айтып коеюн мындан он эсе кыйын болмок он эсе кыйын болмок да биримдиктерде ә, чоң интеграциялык биримдиктерде кыйынчылыктар ә, болот мына элүү жыл болгон евразия ә, европа биримдигинде дагы бүгүн тим эле баягы ошо ә, тиккен жеринен ыдырап атат кыйын болот бирок алар чечип атышат анткени бизде улуттук кызыкчылык бар биз улуттук кызыкчылыгыбыз бар өзүбүздүн мамлекеттик кызыкчылыгыбыз бар мамлекеттин өзүнүн позициялары бар биз алардын баарын сактап калдык биз эгемендүү мамлекетпиз баардыгын өзүбүз өткөзөбүз бир гана ошул бажы багытындагы ушул товарлардын капиталдын тейлөөнүн анан адамдардын кирип чыгышын бир эрежеге алып келели деп киргенбиз салык саясатын биз өзүбүз жүргүзөтбүз социалдык са саясатты биз өзүбүз жүргүзөбүз маданият саясатын биз өзүбүз жүргүзөбүз тышкы саясатты биз өзүбүз жүргүзөбүз са бизге эч ким тоскоолдук бербейт бүгүнкү күндөчү эгер мен ушул жакта мына өндүрүлгөн продукцияны бүгүн кытайга же америкага сатам десең сата бер эч ким бөгөт да а жанагы кетип аткан ошо казакстанга анан россияга барып сатам деген товарлар ошолорго кыйынчылык түшүп атат а биз ошол базарды жаап койсок мындан да катуу кыйынчылык болмок Бірок да айтып кетейин казакстандын жана чек арада кылып аткан бөгөттөрү бул келишимден тышкары чыгып кетип атат анын чече турган жолдор бар ал евразиялык экономика комиссиянын алкагында чечиш керек вице премьерлердин жыйыны болот ай сайын ошол жыйында көтөрүш керек катуу көтөрүш керек аргументтип айтып бериш керек анан өкмөт башчыларын бир жылда эки жолу керек болса, төрт жыл отырым болады, ушул ошол жерде көтеріш керек ал премьер қуатты болуш керек Аргументі даяр болуш керек талашқанды білеш керек Қату тұрыш керек анан мамлекеттер мамлекет башчыларынын бір жылда екі жыл отырым болады, ошол жерде коюш керек маселеничи катуу қойып анткени ал жерде бардығы консенсус менен мен дагы айтып кетишим керек акыркы ошол жыйын болгондо айтышты эгерде могу маселелер чечилбесе биз башка маселелерге кол койбой турабыз депчи бул дагы маселелерди чечүү жолунун бири чечүү жолунун бири анан кейін жана коопсуздук маселеси абдан зор да биз бир четинен албетте бул бөгөттөр кескесинде шылтоо болуп калат өздөрүнүн ички бирок экинчи көп учурларда ар бир өндүрүлгөн тамағаш аш товарлар продукциялар ал адамдың коопсуздугуна ә, зыян келбейт деген ә, жооп бериш керек атайын сертификаттар стандарттар болуш керек Біз көп учурларда ошолордон ақсап калабыз Ақсап калабыз да мына ансыз товарды өте албайсың даже л базарга барсаңар да айтып атпайсыңарбы булга каяктан өскөн нитрат салынып қандай кылгансыңар қаяқтан келді депші, ар бир адам ала тұрған тамағын кие киімін кийимин мындай қылдат мәміле кылат ә... да қату. Қату. біз ошол стандарттарға жооп беришибиз керек бизде өндүрүлгөн продукция ошондо бізді кетет эмне үчүн біз кытайга сата албайбыз эмне үчүн биз европага сата албайбыз анткени алардын стандарттары мындан да катуу катуу биз ошол стандартка жетишибиз керек